Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер. Бүгүн 6 март. Мынакей, айымдардын майрамына карата гүл базарлар болуп кетиптир го бул жакта. 2025 жыл алдыда өзүбүздүн жумушубузду кылалы, курс валютарды көргөзүп беребиз. Азия Трейдтен баштайлы. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 92 сом 50 тыйын, рубль 0,968, сатуу 0,983, 0,968 тыйын алуу. Сатуу өйдөрөөк, лира 2 сом, юань 11 сом 30 тыйын. Бул жерде деле ошондой көрүнүш. Достор, туугандар, Жетиген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын экен мынакей. Евро 92 сом, рубль 96 жарым тыйын, сатуу 98 тыйын. Юань 11 сом, фунт 105 сом. Анда, достор, азыр эки банкты көргөзүп берели. Мына, гүл базар башталыптыр. Тээ жактан баштап до конца болуп атат. 7 март, 8 мартка карата да. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Биз сиздерге эки банкты көргөзүп берели, кандай болуп жатат банктарда. Бизди колдоп, тырс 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 лайктардан басып туруңуздар. Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын экен. Азыр өчүп калды. Евро 93 сом 70 тыйын. Достор, еврону көрдүңүздөрбү көтөрүлгөн? Рубль 96 жарым тыйын, сатуу 1.01. Банктар 96 жарым кылса, анда обменка 96 8 кылып койгон да мына. Көрдүңүздөрбү? Ушундай. Финка банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 93 сом 80 тыйын, рубль 96 жарым тыйын экен. Бул обменкада доллар 87 сом 45 тыйын, евро 92 сом 50 тыйын, рубль 0,969. Мына, ушул жерде эң өйдөрөөк экен. Анан Монeyстримде өйдөрөөк болуп турат, көргөзүп коеюн. Ушу менен видеону аяктайбыз. Саат 10:30га карата көрүп жатасыздар. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 93 сом 70 тыйын, рубль 0,969.